Келечеги кенен кыргыздын чыгаан уул кыздары өсүп өнүгүүсү үчүн аларды айыктыруу үчүн бул жерде жүздөгөн инсандар, кайрымдуулукту жакшы көргөн, мээримдүү адамдар топтолуп турган чагы. Саламатсыздарбы? Элим Барсын бу Ош коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан уюштурулган күзгү мээримдүү тыйын акциясы болуп өттү. Аталган иш-чаранын максаты өспүрүмдөрдү жаштайынан мээримдүүлүккө, кайрымдуулукка жана берешендикке үйрөтүү болуп саналат. Катышуучулар атайын кутучага топтогон акчасын 6 айда бир өткөрүлүүчү акцияга алып келип, өзү теңдүү балдардын операциясына салым кошушат. Болуп өткөн иш-чарада балдарды кызыктыруучу белектер, лотереялар жана оюндар ойнотулуп, тамагаш жармакеси уюштурулду. Аталган жармакеден топтолгон каражаттардын баары балдардын операциясына жумшалат. Учурда бул жердеги 4 эне сүйүнүп турган чагы, анткени балдарынын операциясына керектелүүчү суммага жараша акцияда топтолгон каражаттар толугу менен бөлүнүп берилет. Бүгүнкү мына силер салып келген 6 ай бою топтого мээрим тыйын аксаңыздар ушул жерде турган мээримдүү апаларыбызды, неберелери жана балдарына жумшалат. Канча болот бунун баары жараткан Алладан. Анан канча жашта эмне боюнча операция болот өздөрү маалымат берсин силерге. Келиңиз. Менин неберем 5 жашта жүрөк кан тамыр жетишпестигинен операция болот. 2 жолу операцияны өткөрдүк өзүбүз күчүбүз менен. Жакшы ийгиликтүү өттү. Эми мына 3-үнчү операциясы күчтүүрөөк операция болот экен. Жүрөгүнөн жүрөктү жамаш керек экен. Ошого көбүрөөк акча кетет экен да, 300 миңден ашыгыраак кетет экен. Доктурларга эми рахмат, жардам беришип атат. Эми силерди кайрымдуулук акчаңар үчүн силерге эми рахмат. Арген Султанкул уулунун айтымында бул жолку мээримдүү тыйын акциясынан орточо эсеп менен 320 миң сом каражат топтолду. Аталган акция 8 жылдан бери ар 6 ай сайын өткөрүлүп келет. Кичинекей досторубуз топтогон акчалар өзү тең курактуу ага инилерин өмүрүн сактап калууга жумшалат. Саламатсыздарбы, Элим Барсын Ош коомдук кайрымдуулук фондунун мээрим тыйын акциясы бул жылына 2 жолу өтөт, жаз мезгилинде жана күз мезгилинде. Азыркы учурда 16 жолу акцияны өткөрүп атабыз. Бул 8 жылдан бери өткөрүп келе жатабыз дегенди түшүндүрөт. Албетте бул акциянын максаты жаш балдарыбыздын, кыздарыбыздын, алтын муундарды жаш кезинен берешендикке, айкөлдүккө, жомарттыкка үйрөтүү болуп саналат. Ошонун ичинде ушул жаш досторубуз топтогон акчаны ошондой эле өз теңдүү оор дарт менен күрөшүп аткан жаш бөбөктөрдүн, жаш достордун операцияларына жана дарылануусуна акчалар жумшалат. Негизи Элим Барсын фондунун операция боюнча көп кайрылат. Ошонун ичинде операциялардын ичинде бул мээрим тыйын акциясы төрөлгөн баладан 18 жашка чейинки гана уул кыздар гана жумшалат. Себеби ошон үчүн мээримдүү тыйын акциясы болот. Ар бир акциядан түшкөн каражат 3 же 4 гана балага жумшалат. Жаз мезгилинде 4 балага жумшалды. Азыркы учурдагы акциядан түшкөн каражат дагы 4 баланын операциясына бөлүп берилет. Алар дагы балдардын абалдарына жараша бөлүнмөкчү. Негизинен бул акцияда кандай чогулат? Жалпы ушул мээримдүү тыйын урналары бар, ошону каалоочу ар бир инсан алып келсе болот. Жана ушундай элибиз ушундай жомарт эл экен, ошонун ичинде берешен айымдар, апалар көп экен. Кээ бир апаларыбыз биз акча каражат жагынан жардам бере албай атабыз. Жок дегенде биздин колубуздан пышырык келет. Мына ошол пышырык пышырайыл деп мисалы тамак аш жармакесин уюштурдук. Мына ошол жерде мисалы белгилүү мээримдүү апалар келип мисалы мантыларды, түркүн түстүү таамдуу таттыларды пышырып аны сатып, азыркы учурда андан түшкөн каражат дагы ушул жаш балдардын операциясына жана дарылануусуна жумшалып жатат. Иш-чаранын жыйынтыгында балдарын такай жакшылыкка үндөгөн акцияга катыштырып, кайрымдуулукка үйрөткөн энелер Элим Барсын бу Ош коомдук кайрымдуулук фондунун төш белгиси менен сыйланды. Көп жылдардан бери жамааттарга кутучаларды таратып, бул акцияга салым кошкон Жылдыз Максудова өз кубанычы менен бөлүшүп, элди берешен болууга чакырды. Бир 10 жылга жакындан бери катышам. Жылына 2 жолу өткөрүлөт, 2 жолдон келип, бала чакам менен жамааттарым, группаларым бар, ошо көпчүлүктү үгүттөп алып келем. Өтө жакшы иш чараны баштап болуп атат ушул. Бул ишти ушул ишти уюштуруп мына эл экен көптү көрсө көл болот деп канчалаган ооруп аткан
Orusuna şifa tappayatkandarga bir sebepçi olu otavuz inşallah. Köpçülük adam gelip buna jardan beri mayramdık manayda bekar konsert görgönçö kanca salım koşup keti otat da elder. Ayabay elder hazır buna bereşendikke üyrönüp kaldı biz kırgız elimiz. Kudaga şükür deşimiz gerek. Jakşı, ayabay sonun. Elimizge kudaga şükür buna Kırgızstanımızda uşunday bir sonun aksiyalar ar Altay'da ötkörülü otat kudaga şükür. Bunu ukpagandar da kanço uksa da jürek düşüp çoçup ketçüler da köp elder. Oy üçün töyle berile devredeken dep. Бирок ушул бергениң менен мына пайгамбар саллаллаху алейхи салам айтканда садака бергиле оң колуң бергенди сол колуң көрбөсүн деген.